Қазақстан Республикасының президенті Алматыға болған еш сапарынын алқағында ел жазуучусу Абдижамил Нурпейісов менен жолугушту. Касым Жомарт Токаев жазуучуға Қазақстандын эмгек баатыры наамынын алтын жылдыз өзгөчө белгисин тапшырды. Мамлекет башчысы анын атамекендик атавиятка кошкон салымын белгиледи. Абдижамил Нурпейісов жогорку сыйлыкка өзүнүн 95 жылдык маарекесинин алдында татыды. Сиздин кошкон үлөсүңүз Сиздин улуттук адабиятка, дүйнөлүк адабиятка кошкон салымыңыз чындыгында ченемсиз. Ошондуктан бүгүн биз сизге эң жогорку сыйлык тапшырып жатабыз. Ар дайым аман болуңуз. Марапатып отурмуз. Аман болуңуз, аркашымдар. Женевада Казакстан менен бүткүл дүйнөлүк соода уюмунун 12-чи министрлик конференциясын өткөрүү боюнча макулдашууга кол коюлду. Ал келерки жылдын кулжа айына мерчемделген. Иш-чарада катышуучулар эл аралык уюмдарды реформалоо, инвестициялар жана электрондук соодага көмөктөшүү, балык уулоодогу субсидиялар боюнча маселелерди талкуулоосу күтүлүүдө. Мы ожидаем, что будет большая поддержка со стороны стран наших партнеров. Эту работу мы... Биз шериктеш өлкөлөр тарабынан чоң колдоо болот деп ишенебиз. Бул ишти мен ушул конференциянын шайланган төрагасы катары жүргүзө баштадым. Мисалы, өткөн жумада АКШ соода министри Уилбур Росс менен жолугушуу болду. Бул аптада өкмөттөр аралык комиссиянын Швейцария конфедерациясы менен кезигишүүсү алкагында бул маселелер талкууланды. Ошондуктан биздин борборго ДСУ-га мүчө болгон бардык 164 өлкөдөн 5000 жакын адам келет деп күтөбүз. 164 стран участниц ВТО приедут в нашу столицу. If I look at the preparation, it's unique. Нур-Султан шаарынын даярдык деңгээлин көрүп, бул өзгөчө иш-чара боло турганын белгилеп кетким келет. Анткени ушундай иш-чараларды өткөрүүгө заманбап имараттарыбыз менен жаңы технологияларыбыз, мындан сырткары экспо өткөргөн тажрыйбалуу адистерибиз бар. Мына ушул себептен бул конференция жогорку деңгээлде өтөт деп ишенем. We will run a very smooth conference. Казакстанда жылдын аягында кайра жанма энергия булактарынын 87 объектиси ачылат. Тармактык мекеменин маалыматы боюнча кубаттуулугу дээрлик 105 мегаватт болгон 4 жаңы долбоорду ишке киргизүү каралууда. Алардын катарында Түндүк Казакстан облусундагы Шамал электр станциясы, Кызылордо облусундагы 2 күн электр станциясы жана Чыгыш Казакстан облусундагы ГЭС бар. Бул кайра жанма энергия булактары объекттеринин жалпы кубаттуулугун 1042 мегаватка чейин, тактап айтканда, өткөн жылдын көрсөткүчүнөн дээрлик 2 эсе жогорулатат. Энергетика министрлиги белгилегендей, аймактарда жаңланып туруучу энергия булактарынын объекттерин жайгаштыруу ресурстук дараметти, электр энергиясына болгон керектөөнү жана инфраструктуранын даярдыгын эске алуу менен жүргүзүлүүдө. Жыл башынан бери 1,65 миллиард киловатт саат энергия. Жылдын башынан бери иштеп чыгуу 1,65 миллиард киловатт саатты түзгөн. Анын үлүшү ички рыноктун 2% ашыгын түзөт. Жылдык пландык көрсөткүч 2,14 миллиард киловатт саат көлөмүндө аткарылган. 2019 жылдын 9 айында КЖБ объектилери менен электр энергиясын иштеп чыгууну көбөйтүү 2018 жылга караганда 65% түздү. 2020 жылдын жыйынтыгы боюнча системада кубаттуулугу 1610 мегаватт болгон 108 объект иштейт. 2024 жылдын аягына карата жанма энергия кубаттуулугунун энергосистемасында 3000 мегаваттан кем болбойт деп күтүлүүдө. 3000 мегаватт жаңыртылатын энергия кубаты болот деп жоспарланды. Ливандагы массалык башылмандыкка байланыштуу премьер-министр кызматтан кете турганын жарыялады. Өкмөт башчы элдин талабын эске алып ушундай чечим кабыл алгандыгын билдирди. Эске салсак, 9 айынын 17-синен бери Ливанда нааразычылык акциялары уланып келет. Митингчилер өлкө борборундагы жолдорду жаап, республиканын түндүк жана түштүк облустарын байланыштырган жолдорго тосмолорду орнотуп салышкан. Элдер парламентти таркатып, мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөрүүнү талап кылышууда. Боливияда президент Эво Моралестин жактоочулар менен каршылаштар кагылышты. Анын кесепетинен 30 адам жаракат алды. Өлкөдө башылмандык токтоо электигине 2 жума болду. Лапас шаарында тартипсиздиктерге байланыштуу мектептер менен бир канча ишканалар жабылган. Коомдук транспорт кыймылы чектелген. Акциянын чыгышына 9 айынын 20-сында болгон президенттик шайлоонун биринчи турунда мамлекет башчысынын жеңишке жетүүсү себеп болгон. Оппозициянын тарапкерлери саясий мелдештердин жыйынтыктары бурмаланган деп билдиришкен. Жапонияда Хагибис тайфун курмандыктарынын саны өсүүдө. Акыркы маалымат боюнча табият кырсыгы 98 адамдын өмүрүн алып кеткен. Эске сала кетсек, Хагибис тайфуну күнчыгыш өлкөсүндө 9 айынын 12-синде соккурган. Анын кесепетинен 42 миңден ашык жергиликтүү тургун жапа чегип, эл азыркы күнгө чейин суу жана жарыксыз отурат. Буга кошумча нөшөрлүү жамгыр жаап, дарыялар нугунан ашып, жер көчкү жүргөн.
Европа кайра куруу жана өнүктүрүү банкы Бишкекке экологиялык автобустарды сатып алууга каржы бөлөт. Быйыл Кыргызстандын борбору Европа кайра куруу жана өнүктүрүү банкы менен жашыл шаарларды өнүктүрүү программасына мегаполисти кошуу боюнча келишимге кол койгон. Айта кетсек, бүгүнкү күнү Бишкектин көчөлөрүндө газ менен жүрүүчү 100 жакын автобус каттайт. Келерки жылы шаар мэриясы бир нече экологиялык транспортту сатып алууну көздөдү. Адистердин айтымына караганда, бул чаралар абага зыяндуу заттарды бөлүп чыгаруунун өлүмүн азайтууга жардам берет. Во-первых, это свобода. Биринчиден бул эркиндик. Эч кимге көз каранды болбойсуң. Абдан ылдам жүрүүчү транспорт, жумушка да тез жетесиң. Эң башкысы шаарды, элдерди бөлмөдө отуруп эмес, жолдо бара жатып көрө аласың. Тажикстанда курманы жыйноо мезгили башталды. Экологиялык жактан таза өнүм өлкөдө гана эмес, чет өлкөдө да таанымал. Негизинен мөмө Оройсага, Казакстанга жана Кыргызстанга экспортолот. Ар бир түрү өзүнчө даамга түскө ээ. Арасынан эң таанымалы падыша шахона. Ал башкалардан эрте бышат. Даамдуу жана пайдалуу курманын курамында ден соолугу үчүн маанилүү микроэлементтер бар дешет адистер. Ал медицинада гана эмес, косметологияда да кеңири колдонулат. Анткени анда терини жашарта турган бета-каротин бары. Булардын ар бир түрү өзүнчө пайдалуу касиетке ээ. Курма чарчоо жана депрессияга каршы С витаминин алып жүрөт. Бул витаминдер тери жана чачты жакшыртууга жардам берет. Курмада жүрөккө пайдалуу болгон магний, ошондой эле калий, йод жана темир элементтери бар. Атамекендик жаш ойлоп тапкычтар илимдин өнүгүүсүнө чоң салымдарын кошуп келет. Борбордо жаш илимпоздордун ден соолукту сактоо, билим берүү жана башка маанилүү тармактар боюнча өндүрүштүк багыттагы долбоорлору тааныштырылды. Бул азыркы Казакстанда окшоштугу жок өзгөчө технологиялык демилгелер. Алардын бири бул универсалдуу кыймылдаткыч. Ал энергиянын булагы менен иштейт. Эң башкысы айлана чөйрөгө зыяндуу заттарды бөлүп чыгарбайт. Бул кыймылдаткыч карама каршы температуралардын таасири менен иштейт. Ортосундагы айырмачылык жогорулаган сайын айлануу күчү да артат. Анын кубаттуулугу дизелдик кыймылдаткычтан да артык. Атүгүл экологиялык жактан да алда канча таза болот. Ал көмүр, мунай таштандыларды өрттөө, жер энергиясы сыяктуу альтернативалуу кубат булактарынын бардык түрү менен иштей алат. Земли, что угодно, что выдает тепло. Ассоциация предпринимателей создана. Казакстан элдер ассамблеясынын алдында түзүлгөн ишкерлер коомчулугу иш алып барат. Бүгүн тааныштырылган долбоорлорду Казакстан элдер ассамблеясына мүчө инвесторлорго сунуштайбыз. Алар өздөрүнө кызыктуу делген долбоорлорду тандап, ишке ашырууга аракет кылышат. Европанын 200 ашуун университети казакстандыктарга жыл сайын билим берүү гранттарын бөлөт. Ошентсе да атамекендик студенттер үчүн эң белгилүү багыттардын бири Улуу Британия эсептелет. Бүгүнкү күндө Бириккен Королдукта PhD программасы боюнча 80 казакстандык стипендиант билим алууда. Алардын ичинде Куин Мэри атындагы Лондон университетинин 4-чү курсунун докторанты Айгерим Омбетбаева бар. Анын илимий долбоору каржылык эсепке алуу механизмдерин изилдөө жана инвестиция тартуу багыттарына арналган. Новизна моя работа в том, что... Менин эмгегимдин жаңылыгы Казакстан тууралуу мындай изилдөөлөр буга чейин жүргүзүлгөн эмес. Ошондуктан бул бүтүндөй дүйнө жүзү боюнча анын ичинде өзүнчө Казакстан тууралуу каржылык маалыматтардын таасиринин системалык анализи болуп саналат. Бүгүнкү күндө каржылык отчетуулукту түзүү менен бир катар көйгөйлөр бар. Бул каржылык эсепти түзүү сапатынын маселелери жана бул тармакта кесипкөйлөрдү сертификациялоо. Мухит Кулмаганбетов да докторантурада окуудан өтүүдө, бирок башка жочуту. Кардиф дүйнөдөгү алдыңкы университеттердин бири. Мухит офтальмология жаатында өз билимин жогорулатууда. Жаш окумушту бүгүнкү күндө глаукома оорусун алдын ала аныктоо темасында жергиликтүү кесиптештери менен биргелешкен долбоорду иштеп чыгууда. Бул оору акыркы кезде күч алып, глобалдык көйгөйлөрдүн бирине айланган. Жаш окумушту аны чечүүгө өз салымын кошууну каалайт. Менин кылымы жумусумдун жаңалыгы бул жасанды интеллектти пайдалана отуруп ар бир адамдын. Менин изилдөө иштеримдин жаңылыгы бул жасалма интеллектти колдонуп ар бир адамдын алдын ала глаукома менен ооруйт же оорубайт деген классификациясын аныктоо. Ошондуктан биз ал программаны аягына чыгарып бейтапкананын тажрыйбасына киргизип алсак, глаукоманы аныктоо сыяктуу маселелерди чечиши мүмкүн. Буга кошумча биз азыр жасалма интеллект менен машиналык окутууну изилдеп жатабыз. Ошондой эле көп статистикалык жана компьютер
компьютерлік программаларды иштеп чыгуудабыз. Компьютерлік бағдарламаларды өзіміз қазір жалғыз өзім кодтарын жазып, соны енгізіп жатырмыз. Айта кетсек, чет өлкөдө билим алган жаш окумуштуулар тажрыйбалардын бардыгын жакын арада өз мекенинде Казакстанда колдонууну пландап жатат. Орусиянын Челябинск облусунда казак тилин үйрөтүү курстары кеңири жайылууда. Азыркы учурда облуста 35 миңге жакын этникалык казак жашайт. Алардын басымдуу бөлүгү эне тилин үйрөнүүгө кызыктары. Костанайдагы бир айлык окутуу курсунан өткөн Үмүт Байдаулетова окуучуларга казак тилин үйүнөн акысыз үйрөтүп жатат. Ал эми дем алыш күндөрү студенттер, жаш кызматкерлер жана пенсионерлерге сабак берет. Керектүү адабияттар жана методикалык куралдар менен Костанай облустук тилдерди өнүктүрүү башкармалыгы камсыздайт. Быйыл Үмүт Байдаулетова тил үйрөнүүчүлөрдүн тобун түзүүнү көздөп жатат. Мына Курбан айтында, Ураза айтында жүргөндө эне тилибизди унутпоо максатында орус тилинде эле эмес, биз өз эне тилибизде сүйлөшөбүз. Биздин салтыбыз, тарыхыбыз өтө бай. Айылдагылардын баары ырым-жырым салт санаасын карманышат. Ага барсаң, ырымын, салтын устап отур халык. Челябинск облусундагы маданият министрлигинен. Биз Челябинск облусундагы маданият жана билим берүү министрликтери ошондой эле достук үйү менен тыгыз иштешебиз. Анын аркасы менен 5 аймакта мектептердин алдында факультативдер ачылды. Факультатив ретинде казак тилин окутуу үйрөнүүлөр ачылды. Нур-Султан шаарында Түркияда жайгашкан Көбекли Тепе ибадатканасы тууралуу фото көргөзмө ачылды. Экспозицияда мыкты археологиялык эстеликтин 30дан ашык фото сүрөттөрү коюлду. Айта кетсек, Көбекли Тепе эң байыркы имарат болуп саналат. Окумуштуулардын айтуусунда көчмөндөр аны 12 миң жыл мурун курган. Адистер аны 1963 жылы тапкан. Жакында ал ЮНЕСКОнун бүткүл дүйнөлүк мурастар тизмесине киргизилди. Түрк серепчилеринин пикиринде комплекс дүйнөлүк деңгээлдеги археологиялык жана туристтик борборго айланууга тийиш. Быйыл Түркияда жарыяланган Көбекли Тепе жылынын алкагында байыркы курулушту жайылтуу дүйнө жүзү боюнча жүргүзүлүүдө. Бул эскерткичти казыркы музей Шанлыурфада Азыркы учурда Көбекли Тепе музейи Шанлыурфа шаарында жайгашкан. Бул комплексте археологиялык экспонаттар сакталган. Учурда ал жерде изилдөө иштери жүргүзүлүүдө. Көргөзмө казакстандыктарды музей менен тааныштыруу максатында ачылды. Фото сүрөттөр ар кандай учурда тартылган. Өзүңүздөр көрүп тургандай түрдүү таштарды, археологиялык монументтер, бийик мамуларды эч ким тоногон эмес. Ошондуктан алар жакшы сакталган жана ушул күнгө чейин жеткен. Бардыгы эч кандай эч ким тономаган табигый ортада болгондуктан бүлүнбөй бүгүнге чейин жеткен. Алим букмекердик кеңсеси Талдыкоргондо балдардын массалык спортун өнүктүрүү боюнча уникалдуу социалдык долбоорду ишке киргизди. Шаардын бардык мектептерине Алим букмекердик кеңсесинен белек катары футбол ойноого арналган керектүү шаймандар тапшырылды. Билим алып жаткан көп балалуу жана жашоо шарты төмөн үй бүлөлөрдөн чыккан 700 жакын бала мектеп секциясында бекер окутулат. Преподаватели физкультуры проходят у нас семинар занятия. Дене тарбия мугалимдери жетисуу футбол борборунун консультативдик колдоосу менен семинар окуулардан өтөт. Биз алар үчүн атайын билим алуу программасын иштеп чыктык. Алар ушул программанын негизинде билимин жакшыртат. Ошол план боюнча бир жума бою балдар менен спорт залда иштешет. Долбоор спорт шаймандарын таратуу менен гана чектелбей, машыгууларды да уюштурат. Футбол турнирлери болот, ошондой эле балдар түрдүү экскурсияларга чыгат. Мындан сырткары эл аралык жолугушууларга баруу да каралган. Эң таланттуу балдар Европалык Челси, Барселона, Лиссабондук Спортинг футболдук клубтары менен таанышууга жиберилет. Наша задача была прежде всего. Биздин милдет баарына мурда коомдун аярлуу катмарын камтуу болду. Социалдык жактан корголбогон үй бүлөлөрдөн чыккан балдар телеке каршы өздөрүнө каражат жумшай албайт. Биз өлкөдө спорттун өнүгүшүн каалайбыз. Бул биздин жаркын келечегибиз. Ал эми жаркын келечек биздин балдарыбыздын колунда. Олимп букмекердик кеңсеси жаркын келечекке жетүү үчүн салым кошууга даяр. Пилоттук долбоор ийгиликтүү болсо, бүткүл облусту кийин башка аймактарды да камтыйт. Олимп букмекердик кеңсеси жалаң эле футболду гана эмес, командалык спорт түрлөрүн өнүктүрүүнү көздөйт.